Саламатсыңар ба, балдар? Биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Эгерде сабакка даяр болсоңор, дептериңерди ачып, экранга жакыныраак келип, сабактын темасы менен таанышып алгыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы биосфера жана ноосфера деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер биосфера жананын түзүлүшү, биомасса, биомассанын таралышы, биосферада заттардын жана энергиянын айланышы, ноосфера жана адамдын жаратылышка тийген таасирлери тууралуу билимдерге ээ болосуңар. Менимче силерге биосфера деген сөз тааныш, силер география саланан укуансыңар. Анда кайталап коёлу, биосфера бул грек тилинен которгондо биос тиричилик, сфера шар дегенди түшүндүрөт. Же болбосо, жер планетасындагы тирүү организмдер байырлаган мекен деген калкчаны айтабыз. Ал эми ноосфера деген эмне? Ноос бул акыл эстүү, сфера шар дегенди түшүндүрөт. Же болбосо, бул биосферага акыл эстүүлүк менен мамиле кылуу, башкача айтканда антропосфера деп түшүнөбүз. Дал ушул терминдерди, түшүнүктөрдү жакындан таанышуу үчүн биз жашлап бүгүнкү сабакка назар салып отуралы. Алгач бизлер менен тиричиликтин түзүлүш деңгээлдерине кайрылып көрөлүчү. 9-чы класстын башында силер молекула генетикалык деңгээлден тартып окуй баштадыңар. Силер бул жерде органикалык заттардын түрлөрүн, ДНК, РНК, белок, углевод жана башкаларды окуп үйрөнсөңөр, ал эми клеткалык деңгээлде силер клеткада жүргөн процесстерди, клетканын көбөйүшүн, өрчүшүн карадыңар. Андан соң ткань, органдык деңгээл, организмдик деңгээл, популяциялык түрдүк деңгээлди, биогеоценоздук деңгээлди карап өттүңөр. Бүгүнкү сабагыбыз ушул деңгээлдерди эң жогорку үстүндө турган биосфералык деңгээлге арналмакчы. Адегенде биз биосфера жана ноосфера тууралуу окууга кайрылалы. Француз табиятчысы Жан-Батист Ламарк биринчилерден болуп биосфера деген термин илимге киргизген. Ал эми биосфера тууралуу, ноосфералуу тууралуу окуу Владимир Иванович Вернадский менен тыгыз байланышта. Башкача айтканда, ушул окууларды негиздеген түптөгөн окумуштуу болуп эсептелинет. Вернадскийдин айтуусу боюнча, биосфера бул жер кыртышынын жука калыкчасы, анда тирүү организмдер мекендешет. Биосфера бул атмосфера, литосфера, гидросферанын чегинде жатат деп айткан. Ал эми илимге ноосфера деген терминди биринчилерден болуп Эдуард Ле Руа киргизет. Анын айтуусу боюнча ноосфера бул аң сезимдүүлүктүн натыйжасында пайда болгон ой жүгүртүүчү калыкча деп атаган. Демек биосфера, ноосфера деген терминдерди дагы жакындан түшүнүп көрөлү. Биосфера деп айттык, биз жер планетасындагы литосфера, гидросфера, атмосферанын чектелген жеринде тирүү организмдер жайгашкан тиричилик кылган калыкчаны биосфера деп атадык. Мынакей жер планетасы шар формасында силерге алдыңарга көрсөтүп турам. Мынакей ушул жерде тирүү организмдер жайгашкан. Биосфера, башкача айтканда, глобалдуу экосистема деп коебуз. Мынакей бул жерде тирүү организмдер кайсыл табият чөйрөсүндө жайгашат. Мисалы, атмосферанын төмөнкү чегинде. Озон катмарына чейин тирүү организмдер жайгашат. Биз билгенде озон катмары бул космостук нурлардан, ультракызгылт көк нурлардан тирүү организмдерди сактап турат. Демек, негизинен ушул озон катмарына чейин тирүү организмдер жайгашат. Ал эми андан аркы бөлүгүндө бактериялардын споралары, метеориттерди курамдарында кездешкендигин биз билебиз. Ал эми литосферанын жогорку чегинде өзгөчө 4 километрге чейинки аралыкта тирүү организмдер жайгашат, бирок 11 километр тереңдиктеги нефтилердин арасында дагы анаэробдуу бактериялардын бар экендигин окумуштуулар табышкан. Ал эми гидросферанын дээрлик көпчүлүк бөлүгүн 3800 метр тереңдикке чейин тирүү организмдер жайгашып мекендешет, бирок гидросферанын да тереңдиктеринде 10 километрден ашык жерлерде дагы бактериялар бар
алар дагы тирчилик кылат. Дал ушул сфералардын чегинде тирүү организмдер мекендейт. Ушул сфераны биз биосфера деп атап коет экенбиз. Башкача айтканда биосфера бул глобалдык экосистема деп жогоруда айтып өттүк. Биосферада тирүү организмдердин салмагын биз биомасса деп атайбыз. Булар кандайча? Мынакей ушул биосферадагы бардык тирүү организмдердин биомассасы бул жол менен 2423 миллиард тоннага чейин жетет экен. Бул жер планетасынын салмагына салыштырганда анын 0,1% гана пайызын түзөт экен. Ошол 0,1% салмактагы биомассаны 100% деп ала турган болсок, анын 97% өсүмдүктөрдүн биомассасы түзөт. Ал эми калган пайызын жаныбарлар менен микроорганизмдер түзөт экен. Демек көрдүңөрбү? Жаныбарлар менен микроорганизмдердин пайыздык деңгээли өтө аз экен, э? Өсүмдүктөр биомассанын негизги бөлүгүн түзөт. Булардын ичинде да кургакта өскөн өсүмдүктөр. Ал эми сууда өскөн өсүмдүктөрдүн саны өтө аз болуп эсептелинет. Ушул биомассанын таралышын жер планетасында кандайча жайгашкан, кандайча таралган деген болсоңор, анда биз ушул уюлдан тартып экваторду карай биомассанын таралышына назар салып көрөлүчү. Уюлдардан тартып экваторду карай биомассанын таралышы улам жогорулай берет. Башкача айтканда, уюлдарда биомасса азыраак, ал эми экваторда өтө чоң биомассаны берет. Эмне себептен? Себеби уюлдардын шарты өтө кескин, э? Биз билгендей, бул жерде тирүү организмдер жашоо үчүн ыңгайлуу шарттар азыраак. Ал эми экваторда болсо, өзгөчө тропиктик токойлорду силерге тааныш, мынакей ушул экватордун эки жагында субтропиктик, тропиктик зоналар кетет эмеспи? Бул жерде нымдуулук дагы, жарык дагы, азык зат дагы жетиштүү, башкача айтканда бардык тирүү организмдер үчүн ыңгайлуу шарт түзүлгөн. Ошондуктан кенедей эле жерде жүздөгөн тирүү организмдердин түрлөрү мекендейт. Биз муну жакындан таанышуу үчүн зоналарга кайрылып көрөлү, э? Уюлдарга жакын эң биринчи зона тундра. Бул жерде дээрлик жапыз өскөн өсүмдүктөр, эңилчектер өсөт. Андан кийин акырындап алар чөптөр улам бийиктеп отуруп токойлор менен алмашат. Токой зонасынын алгачкы ушул уюлдарга жакын жагында ийне жалбырактуу токойлор болот. Андан кийин берки ылдый жагындагы жазы жалбырактуу токойлор кетет. Андан соң талаа кетет. Талаада түрлүү бетегелер, кылкан өсүмдүктөр өсөт, силерге маалым. Андан кийин жарым чөл, чөл өсүмдүктөрү кетет. Же болбосо бул жерде мекендеген жаныбарларды деле айтсак болот. Ушуга ыңгайланышкан саванна жана экватордун айланасында тропиктик, субтропиктик зоналар кетет. Булардын бардыгын айттым. Бул улам экваторго жакындаган сайын тирүү организмдердин багы түрдүк саны да көбөйөт, биомассасы дагы көбөйөт. Себеби чөйрө ошондой тирүү организмдердин жашоо тиричилиги үчүн ыңгайлуу. Эми бизлер менен биосферадагы энергия жана заттардын алмашысына кайрылып көрөлүчү. Мынакей бул жерде биосферадагы бир топ байланыштарды силерге көрсөтүп отурам. Биосферада энергиянын булагы бул күн энергиясы деп айттык. Мынакей ушул күн энергиясындагы көпчүлүк бөлүгү жылуулук энергиясына кетет жана алар продуценттер тарабынан иштетилет. Ошол продуценттер өндүргөн тамакты редуценттер, башка консументтер дагы пайдаланышат. Алар ушул энергияны кандай энергияга айландырат? Башкача айтканда, энергия кайсыл түргө өтөт? Аны биз жакындан карап көрөлү. Жылуулук энергиясына көпчүлүк энергиянын бөлүгү кетет дедик. Химиялык реакциялар үчүн энергия жумшалат. Мисалы, биосинтез реакцияларын эстеп көрөлүчү. Трансляция, транскрипция, репликация процесстери булардын бардыгында АТФ-тен, ГТФ-тен энергия алганы силерге маалым. Ошол энергиянын бардыгы, химиялык энергиялардын бардыгы бул күндөн келген энергия экен. Осмостук кубулуштардын жүрүшү үчүн, мисалы, бир клеткалуу организмдерде суунун кириши, чыгышы бул осмостук кубулуштарына байланыштуу. Же болбосо өсүмдүктөрдө тамыр аркылуу топурактан суунун сорулушунда да осмостук кубулуш өтө маанилүү. Бул жердин бардыгы энергияны жумшоо менен өтөт. Ошондой эле биоэлектрдик түрдүү процесстер буларга дагы энергия жумшалат. Жана механикалык кыймыл. Демек, энергиялар ушундай түрдүү жолдор менен тирүү организмдерде пайдаланып, биосферада айланып турат экен. Мындан сырткары биосферада
түрдүү элементтердин айланышына назар салып көрөлү. Мисалы, азоттун айланышы, кычкылтектин жаратылышта айланышы, суунун жаратылышта айланышы, көмүр кычкыл газынын жаратылышта айланышы, булардын баардыгы тынынсыз жүрүп турат. Башкача айтканда, жандуу жаратылыштан жансыз жаратылышка, кайрадан жандуу жаратылышка өтүп, азык тизмегинде силер көрбөдүңөрбү? Продуценттер, анан консументтер, анан редуценттер өтүп, кайра жансыз жаратылышка, минералдык заттарга айланып, кайра өсүмдүккө сорулуп, ошентип жаратылышта заттардын айлануу процесси тынысыз жүрүп турат. Силер үйдөн эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болсо, жок дегенде ушул төрт заттын, азоттун, кычкылтектин, суунун, көмүр кычкыл газынын жаратылыштагы айлануусунун схемасын түзсөңөр болот. Мисалы, мен силерге бир аз кеңеш катары айтып кетейин, кичине сөз учугун улабы. Мисалы, кычкылтек менен суунун байланышын айткым келип турат. Фотосинтез процессинде силер билесиңер да, суунун фотолиз процессинин натыйжасында кычкылтек пайда болот, фотосинтезде пайда болгон кычкылтек ушул суудан пайда болот. Демек, кычкылтек андан ары абага көтөрүлүп, кайра тирүү организмдер дем алат, анаэробдуу тирүү организмдер кычкылтек менен дем алып, кайра органикалык заттарды кычкылдандырган маалда органикалык заттардын акыркы продуктуларынын бири суу жана көмүр кычкыл газы болуп эсептелинет. Демек, булар бири-бири менен тыгыз байланыштагы химиялык заттар, элементтер болуп эсептелинет. Дал ушуларды силер эске алып туруп, булардын схемасын түзсөңөр болот. Эми биз суроого кайрылалы, жогорудагы маалыматтарды жакшылап эске салып туруп жооп берет деп ойлойм. Сурообуз кандайча аталат? Жер шарында биомассанын эң максималдуу таралышы кайда болот деген суроо. Жоопторго кайрылып көрөлү. Тропик токойлорунда болот, тундрада болот, түндүк муз уюлдарда болот жана сууларда болот деген жооптор болду. Ойлонуп туруп, так даана жооп бергенге аракет жасап көрөлү. Суроону дагы бир жолу кайталап коеюн. Жер шарында биомассанын эң максималдуу таралышы кайда болот? Анда жоопко кайрылалы көрсө тропик токойлордо жана айтып өтпөдүмбү? Экваторго жакын ыңгайлуу шарт болгондуктан тирүү организмдердин саны дагы көп. Керек болсо ушул тропик токойлордо билесиңерби? Өсүмдүктөр, ал өсүмдүктөргө оролгон лианалар жана өсүмдүктөрдүн бутактарында да керек болсо өскөн абалуу тамырлуу өсүмдүктөр өсөтө. Булардын баардыгы биомассанын жогорулашына зор мүмкүнчүлүк түзөт. Эми биз силер менен ноосферага кайрылалы. Биз жогоруда ноосфера деген эмне экендигин айттык. Биз ошондо ноосфера деген бул биосфераны акыл эстүү пайдалануу деп дагы атап өттүк. Анда биз адегенде биосферага кайрылып көрөлчү. Биосфераны айттык, бул атмосфера, гидросфера, литосферанын чегинде жаткан тирүү организмдердин тиричилик катмары дедик. Атмосферанын төмөнкү чегинде ушул озон катмарына чейин тирүү организмдер жыш жайгашат. Мынакей 20-25 километрге чейин. Озон катмары күндөн келген түрдүү ультракызгылт көк нурларынан сактайт деп айттык. Ал эми литосферанын жогорку катмары, мына мантия катмарынын үстүндө кыртыш кетет. Топуракта ушул жерде 3-4 километрге чейин курт кумурскалар жыш жайгашат. Бирок 5-10 километрге чейинки бактериялардын дагы тиричиликларын окумуштуулар табышкан. Гидросферага кайрыла турган болсок, суу чөйрөсүндө дагы мекендеген тирүү организмдер өтө көп. Булар дагы ушул биомассанын негизги бөлүктөрүн түзүшөт. Мынакей ушул чектерди мекендеген тирүү организмдердин тиричилик кылган кабыкчасын биз силер менен биосфера деп атадык. Бирок ушул биосферада өзүнчө бир тирүү организмдердин тобу бар. Бул адам. Ушул адамдын акыл эстүү менен биосферага мамиле кылышын биз ноосфера деп айттык. Биосферанын өнүгүшүнүн эң жогорку баскычы ноосфера болуп эсептелинет. Ноосферада адам баласы өнүккөн сайын илим техникадагы өнүгүп, биосферага кубаттуу, күчтүү таасир эте баштады. Анын негизинде бүгүнкү күндө техносфера деген дагы өзүнчө бир сфера бар. Мынакей ушулардын баардыгын ноосфера өз ичине камтыйт. Демек биз ноосфераны, анын акыл эстүү кабыкчасын жакындан карап түшүнгөнгө аракет жасап көрөлү. Адам баласы бул күчтүү. Биз силер менен айттык, адам баласы бул эң күчтүү жаратылыштагы звено болуп эсептелинет деп айттык. Демек адам баласы жаратылышка түрдүү деңгээлде таасир этет. Мынакей ушул адам баласынын жаратылышка кылган мамилелерине токтолуп көрөлү. Адегенде оң мамилелерге токтолуп көрөлчү.
Başkaça aytkanda biz kanday mıktı jorku dengelde işlerdi jürgüzöbüz. Özgöçe adam balası bugünkü gündö jogolup bara jatkan, jok bolup, türdük sana azayıp bara jatkan türü organizmdördü köböйтүп, багып, аларды өстүрүп, алардан тукум алуунун үстүндө жүрүп келет, иш алып барып келе жатат. Мындан сырткары жасалма биогеоценоздорду түзүп, ушул түрү организмдердин жашоосуна мыкты шарттарды дагы түзүүдө. Булардын бардыгы адамдын кылган оң аракеттери. Мындан сырткары кызыл китеп, парктар, коруктар, заказниктер булардын бардыгы адамдын жаратылышка алган оң мамилелери. Мисалы кызыл китепке жоголуп жок болуп бара жаткан ай гүлгүлү, эделвейс гүлү жана башка Кыргызстанда өскөн көптөгөн өсүмдүктөрдү киргизишкен, булардын түрдүк санын сактап калуу иретинде. Жаныбарлардан да бир топ тоодо өскөн агыл берести, жейренди, маралды, аюуларды, бүркүттүн бир нече түрлөрүн киргизип, аларды коргоого алышкан. Булардын бардыгы адам баласынын ушул жаратылышка, өсүмдүктөргө, жаныбарлар дүйнөсүнө кылган аяр мамилелери болуп эсептелинет. Бирок аны менен катар эле адам баласынын жаратылышка тийгизген терс таасирлери дагы бар. Ага кайрылуу үчүн мен жаратылыш ресурстарына токтолуп өтөйүн. Жаратылыш ресурстары өз ичинен калыбына келбөөчү жана калыбына келүүчү деп экиге ажырайт. Калыбына келбөөчү жаратылыш ресурстары булар минералдык сырлар болуп эсептелинет. Буларды алдык, анын нугу түбү жоголот, азая берет, башкача айтканда кайра калыбына келбейт. Ал эми калыбына келүүчү жаратылыш ресурстарына микроорганизмдер, өсүмдүктөр жана жаныбарлар кирет. Эмне үчүн булар калыбына келүүчү деп эсептелинет? Биз билгендей, жаратылышта бардык түрүү организмдер өзүнөн кийин тукум калтырып өзүнө окшош, тукум калтырып ошол түрдүн жашоосун улантып, тиричиликтин үзгүлтүксүздүгүн камсыз кылып келет. Керек болсо минуталык жашаган микроорганизмдер дагы өзүнөн кийин тукум калтырып кетүүгө шашат. Демек, бул калыбына келүүчү ресурстар болуп эсептелинет экен. Ал эми калыбына келбөөчү ресурстарды биз бүгүнкү күндө өтө жогорку деңгээлде пайдаландык десек болот. Буларды минералдык сырлар деп атадык. Мынакей ушулардын ичинен биз нефтини болуп көргөндө пайдаланып жатабыз. Булардын запасы бүгүнкү күндө келечекте 40-50 жылга чейин эле жете тургудай запастыгы калыптыр. Калган бардыгын биз иштетип бүтүрдүк. Ошондой эле көмүрдүн запасы болжол менен 150 жылга гана жеткидей запасы бар экен. Мындан башка түрдүү металдарды 95%га чейин казып түгөттүк. Мисалы жезди 85%ын алып бүтүрүптүрбүз. Ал эми алтындын 70%ын, темирдин болсо 87%ын казып алган экенбиз. Демек булардын бардыгы кайра калыбына келбөөчү жаратылыш ресурстары болгондуктан булардын орду толукталбайт. Адам касып алгандан кийин бул минералдык сырлар орду толукталбагандыктан жаратылышка түрдүү кырсыктарды алып келиши мүмкүн. Булардын бардыгы келечекте түрдүү экологиялык проблемаларды жаратат. Эми бизлер менен ушул күчтүү бүгүнкү күндөгү өтө кубаттуу болгон антропогендик фактордун таасирине кайрылып көрөлү. Адам баласы жаратылыштын закон ченемдүүлүктөрүнүн сырткары дагы өз бийлигин жүргүзүп келет. Башкача айтканда биосферада бардык түрү организмдер, мейли микроорганизм болсун, мейли өсүмдүктөр болсун, мейли жаныбарлар болсун, алардын бардыгы ушул жаратылыштагы закон ченемдүүлүктөргө баш ийет. Ооба, адам баласы дагы ошол закон ченемдүүлүктөргө баш ийет, бирок өзүбүздүн турмуш тиричилигибиздин натыйжасында жаратылышка болуп көрбөгөндөй зыяндуу таасирлерди жүргүзүп келе жатабыз. Мен төмөндө видеодон бир нече мисалдарды силерге көрсөтөйүн. Силер үйдөн ушул видеону көргөндөн кийин өзүңөрдүн оюңарды кыскача мини эссе түрүндө, сочинение түрүндө же болбосо дил баян түрүндө жазсаңар болот. Өзүңөрдүн илимий далилдериңерди келтирип, мынакей ушул антропогендик фактордун бүгүнкү биосферадагы орду тууралуу, ноосфера тууралуу өзүңөрдүн илимий докладтарыңарды, рефераттарыңарды иштесеңер болот. Көрүп турасыңарбы, антропогендик фактор өтө кубаттуу, күчтүү таасир эткен фактор экен. Башкача айтканда ушунун бардыгы ноосфераны өз кучагына алат. Эми бизлер менен тапшырмага кайрылалы.
Tapşırmanı atkarı üçünsler tümündükdey tabletsanı çiyesinir. Tabletsanın tilkeçelerini, adegende birinci tilkeçesine adam balasının iş hareketleri deyip yazasınlar. Andan geyin atmosfera, hidrosfera, litosfera türü organizmdir. Aleme sapçağa gönül bölgülü adam balasının iş hareketleri deyip turgan yerinin ıldıcağına o mamlesi jana ters mamlesi deyip durat. Münake uşul yerdesler kan tip toltırasınlar. Bunu toltırı üçün misala atmosferağa adam balası kanday tasar. Adagende oğ mamlesin, anan ters mamlesin jazabız. Anan hidrosfera, litosfera, jana tirü organizmderge kanday oğ, jana ters mamle kılıp jatat. Uşulardın bardygyn jazıp, toltırıp, bu tabletsanı iştep çıksaŋar bolot. Mınakey baldar, uşu menen bizdin sabagıbız ayağına gelip jetti. Bugünkü sabaktın jürüşünde siler jalpy ele biosfera, anın tüzülüşü, biomassa, noosfera jana antropogendik faktor, adam balasının bugünkü jaratılıştagı rolu tuuralu bilim aldıŋar. Sabakka köngül bölgönüŋör üçün ıraazычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.